Кыргызстандын эң алыскы жана шарты оор Зардалы айылы Баткен облусундагы бийик тоолуу, жетүүгө кыйын аймагындагы калктуу конуш. Кышта калып барчу жалгыз жолдун айрым жерлери өтө кууш жана кооптуу. Анан дагы жол жыл сайын май-июнь айларында гана ачылып, кыш түшкөндө жүрүүгө мүмкүн болбой калат. Электр жарыгы жок, кышы катаал алыскы айылга кээде гана жергиликтүү бийликтегилер барып турбаса, өлкөнүн соңку тарыхында калктан кабар алуу бир да мамлекет башчынын оюна да келген эмес. Жалал Абад облусунда иш сапар менен жүргөн президент Садыр Жапаров бул жолу Зардалыга барууну да чечкен. Ассаламу алейкумдар. Төрт жылдан бери көкүрөгүмдө турат ушул Зардалы. Келсем болот элем, бирок билесиңер, мамлекетте аябай көп проблемалар, мындан башка проблемалар бар болчу да орчундуу. Эми кичине анын баары бүтүп, жакшы жолго түшүп, иретке келип, тартип орноп калды дагы анан кичине эми мына колубуз бошоп калган убак. Анан ошо силерден кабар алалы деп келип калдык анан. Кандай турасыңар? Жакшы. Жакшы турабыз. Мамлекет башчысынын күтүүсүздөн келгенин чынында жергиликтүүлөр абдан жакшы маанайда кабыл алышты. Дал ушул жерде 40 жылдап жашап, тарыхый, анан дагы эң кооз, абасы таза аймактан эч жака жылбай турганын кеп кылышкан айылдыктар негизги көйгөй катары жол, электр жарыгы, интернет байланышы тууралуу айтышты. Февраль марттан баштап губернатор өкөнүн мойнунда жолду. Жарайт. Кести болсо бир жерге пландаштыргыла. Жанакы створ сурап жүргөндөр менен сүйлөшкүлө дагы бирөөнө салдыргыла. Салдыр, бирок линия канча биягы алыска? Бул жер линия жалпы жол менен тартат турган болсо бир 12 километрге чакырым болот. 12 километр, а? Анда кичине чоңураак кестер салынса анда деген тияка 12 километр тартыш керек экен. Реверсивный болсок болот да. Тартса болот? Болот, болот. Жеңил эле, а? Анда пландаштырып коюп баардыгы уже даяр. Долбоорлорун ишке киргизип уже схемаларын даярдап койдук. Вот мынакей буюрса муну дагы бүтүрөбүз анда. Көйгөйдү өз көзү менен көргөн мамлекет башчысы жаз айларында баштала турган Зардалы жолун курууну эртелетүү тапшырмасын берди. Ошондой эле келерки жылы аймакка 3 киши кез курулуп, уюлдук байланыш, интернет антенналарын тартуу иштери башталат. Буга чейин тоолуу аймак деп эсептелинип, бирок жеңилдиктер каралбай келген айылдагы бардык иштер өлкө башчынын өз көзөмөлүндө бүткөрүлмөй болду. 33 жылдан бери биринчи жолу ушу Зардалы айылына, Зардалы элине кайрылып келген президенти ушул Садыр Нургожоев болду. Телевизордон эле көрөттүк. Азыр жүзмө жүз көрүп эл менен, айыл аксакалдары менен, жаштар менен отуруп сүйлөгөндө өтө карапайым, элдин ичидеги сырды билген билерман президент экен. Эң бир жакшы сөздөрүн айтты. Эч ким капа болгон жок. Бардык элибиз ыраазы болду. Мына жолубузду салып берем дедик. Светибизди тартып берем дедик. Связыбызды деме кылып берем дедик. Рахмат бизге келгени. Биз муну келет деген түшүбүзгө да кирген эмес. Мына бир насип тартып келди. Буга чоң рахмат. Алла таалам тынчылык, аманчылык, апааттардан өзү сактаган болсун. Аллахумма раббана атина фид дунья хасана. Мейман дос, жөнөкөй ынтымагы менен көпчүлүктү суктандырган айыл эли ак батасын берип, алыскы бир айылдын келечегине кайдыгер карабай келип кеткен президентти кол булгалап узатып калышты. Чынында эле канчалаган жылдар бою зарыгып күткөн көйгөйлөр мынча тез убакытта жолго коюуларын бейкапар турмушта күн кечирип келишкен жергиликтүүлөр күткөн эмес эле. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала-Тоо 24.